Биз Ысык Көлгө келдик. Мына бала бир жерден келатат. Арзандабы? Бул жакта кийинип атат Сайкал. Че, тартиптейсиң? Бул жакта съемкага даярданып атышат балдар. Мына атайын. Сен стилистсиңби? Мен стилист Хайрмын, Байман Хайр. Байман Хайр. Байман өзү тигип берди мынаны. Жакшы. Кайсы велюрдан тиктиңби же помбаркыттанбы? Билер деп коет го. Достор, мына кайрадан дагы бир клип. Бул клип өзгөчө клип, жалгыз ырдабайм, Сайкал менен чогуу жазылган дуэтибиз. Ар дайым за кадром айтабыз, канча миллион просмотр болот деп. Буюрса, бул дагы жакшы бир. Сайкал көйнөктү кандай тигип тур, Байман? Сонун. Эмнеси менен жакты муну Бирок аябай тиккени? кымбат кеткен. Болон карасаңыз, аябай жакшы материал. Бул Мен телефон азыр кийип ырдай турган ботасы десең, ушуну кийип ырдайсыз. Мен айтып атам, ушул ушунча эле ырдап койбойсуңбу Ой, эле страшно эле, деп. Ооба. Өз оюма койсо, ошондой эле болот эле да, просто кыйнап атпайсыңарбы. Мындай болобу же ылдыйраак болобу? Кай жерге? Эрис досум мына ар бир ушул формага чейин көңүл буруп, момундай кий деп айткан нерсесин баарын алып келдик. Эми азыр кийинип көрөм, эми жагабы жакпайбы, байкайсың да. Ооба. Ошо сен доска айтып аткан заказдарыңды толук аткарганга аракетибиз болдук. Эми шымды кийип келейин, шымды бир көрүп кой, э. Давай, давай. Бул биздин танцор азыр Кыз Сайкал менен Алмаз ырдап аткан бийлеп турат. Ой, молодец. Таптыбы? Вот. Эми өзүңө келипсиң да. Ошо уят кылбайлы дедик да, доска. Бир макал айткым келип атат, бир айтпай эле коеюн, э, же айта берейинби? Эмне деген макал эле? Өзү бул клиптин тартылышы, ырдап калыштын себебин айтамбы? Айтпай эле койсоңчу. Кыздардан эме экен да, мындай көп көрүүчүлөрү бар экен, Ютуб каналда миллионник экен да. Эркектерден мен как миллионник катары анан чогуу бир миллиондорду кошуп кол дедик да. Оозуңарга май. Просмотр менен калып. Оозуңарга май. Астында Данияр байке молодец, алган деген эки. Бир просмотр жок, блин, эмне деген клип деп койсо, эмне деген деп, эмне деген клип жок. Дубль 15, мотор даяр, старт, кетти. Кет, кет, басай. Жаным, сездирдиң барыңды, эберип алдың шагымды. Жаным, көз алдымдан ай элең, көрүнбөй мурда. Жаным, сен менен өзүмдү сезейинчи. Жаным, сен менен кезиге. Запись бар. Запись бар, мотор, дубль, башта. Кадр. Баштар. Жаным. Стоп. Бол, бол. Берерик, кызың, берерик. Сен уже бас. А? Кол керекпиз деген. Ооба. Кулайсың, муну алып абайлап. Колай. Эже көрсөткөндөй көрсөтүп. Стоп. Стоп. Десең. Ка, даярбызбы? Даярбыз. Бийигирээк, бийигирээк карма, эме кадрга кирип калды ана. Үчүнчү дубль. Бул өчүп калдыбы? Эч бир пешенеме эшек деп келдим. Пешенеңе жираф деп тур сеникине. Жаным, сен менен. Бак, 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 көйнөк. Көйнөк дегенде крупныйга өтүп кетем. Анан көйнөктү оңдоп туруп дагы кое беребиз. Жок, көйнөк тартылбаса, чечип салалы. Жок, бул ушул тартылат да. Акцент ушул болот да. Эй, эл журт, эртең 5 күн жан жайт экен, бүгүн пешенебизге күн бар. Эй, эл журт! Сайкал, болбойсуңбу? Болбойсуңбу? Мен сени күтүп атпаймынбы айтам бери. О, жанына келип тур. Отражатель жок го. Жөн эле. Эмне экен? Кеттик да. Чынында. Болла, болла. Болду мен. Начали. Болла, мени. Күлсөңөр күлүп алгыла, күтүп турайлы. Нормально. Кичине эс албасак болбой калыптыр, а? Начали. Ошентип мэрдеги съемканы бүттүк, кудай буюрса, аябай чарчадык. Күн да ысып кетти. Көздөрүбүз ачылбай атат. Азыр эми жактагы жигит кандайсың? Жакшы. Эмне кылып жүрөсүңөр биякта? Биякта клип тартып жүргөнбүз. Биякта эме буюрса мына Сайкал карындашыбыз экөөбүз буюрса жакында жаңы дуэт жазылды, ошонун клибин тартып жүрөбүз. Эмне кыйынчылыктар болду? Өтө кыйынчылыктар болду. Негизи трековый клип деле өзүнүн бир оорчулугу бар экен. Бири-бирибизди карап, ырдап, аябай образ жаратыш. Сүйүү жок эле, сүйүү жаратыш кыйын. Сүйүү жок эле, сүйүү жаратыш кыйын. Сүйүү жок эле, сүйүү жаратыш кыйын. Сүйүү жок эле, сүйүү жаратыш аябай кыйын. Экен байман, айтчы. Ушунда сүйүү жок эле, сүйүү жаратыш кыйын экен. Ошол нерсе бизди аябай жеди. Анан колдон келишинче сүйүү жаратканга аракет кылдык. Окшошподу бирок. Бирок ыр элге жагат экен деп ойлойсуз да. Мейли. Вкусуңуз кандай, айтып коюңуз. Айтып коеюн да, вкусуңузду айтып коеюн да. Кандай? Мүмкүн башкачабы? Кандай? Вкусум такыр башкача. Сиздин оюңузга кандай кыздар жагат? Алганда көрөсүңөр, э? Алганда, э? Өзүңкүчү, Сайкал, өзүңкүн айтып кой да, өзүңүн вкусуңду. Айтпай бир кетти. Мына достор, биз болсо кеттик. Бул Адыл. Эртке чарчадыңызбы, ошону айтсаңыз? Жок, негизи съемкадан чарчадым, бирок түнү менен уктабай жол жүрүп келдик го. Түнкү саат 2че монтаж кылдык, анан бияка келдик. Жол жүрүп келдик. Уктай элекпиз да, ысык болуп атат да. Кыйналып атабыз. Кыскасы, кыйналып атабыз. Нормально. Терпимо. Так, азыр каяка кетип атабыз ушунда, азыр кайсы жактан тартабыз? Жолго. Трассадан. Жолго кетип атабыз, а? Трассадан. Бул жак накта PUBG оюну бар го. Ошо PUBG экен да. Карасаңар. Aa, ана жакта атышып жүрөсүңөр го. Ушу баягы үйлөрдө. Мына үйлөрдөн оружие чогултушат. Мына жерге кечээ PUBG'да ок тийди эле десең, а. Съемкага келип, мына көлгө түшөбүз деп, башка жолго салып алып тур мына Баяман. Э, Баяман. Адашып кетип, кайра чыгып кетип атабыз. Ошентип адашып жүрүп, акыры жолду таптык окшойт. Машина орто токой сактагычка тыгылды. Онда Эрнст дагы айдаптыр да ылайдын үстүнө. Мен чөгүп кетейин деп атам. Көтөргөн аракетинде. Көтөргөндө айдап ийишиң керекпи? Жок, айдап атам, мен көтөргүм керек. Түртүш керек. О, тапи. Катуу. Жок, артка эле кетпейсиң до конца. Азыр таштарды дөңгөлөктүн астына киргизүүгө аракеттин үстүндөбүз. Эрнис азыр болгон күч аракетин жумшагана турат мына. Эгерде ушул таштардын койгондон кийин ушул ылайдын үстүнөн чыгып кете турган болсо, Эрнис анда мыкты Шумахер атка конмокчу. Эрнистин акыркы күч аракетин көрүүдөбүз. Апа! Кетти, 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 бала кетти, бала кетти. Молодец! Караңыздарчы, мындай Эрнис желдеттер менен ошентип бул кырдаалды жеңип кетишиңер менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алмазик, чарчадыңбы? Ооба, досум. Бүгүн клиптин акыркы съемкасы болду. Буюрса, аябагандай сонун ылдый жакта водопад бар экен. Ошого столдорду алып түшүп кайра чыгыш. Аябай. Көптөн бери иш кыла элек экенбиз. Столду өзүң көтөрүп түштүң, э? Как будто столду өзүм көтөрүп түшкөндөй акактайм го. Өзүмдү араң көтөрүп, араң түшкөнүмө акактап калдым. Акыл алыпсыз да. Акылга чоң рахмат. Акыл чоң рахмат, килейген столду алыпсыз, карачы. Сон буюрса съемка бүттү. Акыл досубуз өзү машинасына столдорун жүктөп кафесиндеги алып чыкты. Коюмке. Рахмат, Акыл. Максат досума дагы өзүнчө рахмат. Стул көтөрдүм, стул. Стол көтөрүп чыкты. Даже Алмаз Шадаевдин клибинде кызмат кылып жүрөбүз. Не деген бакыт десең. Жаман бактылуу бала экен, а. Күн дагы сонун. Максты стол ташып койдуңбу? Максат тилейм. От души, досум, рахмат. Күн дагы сонун тийип берди. Өткөндө дагы сонун тийген, азыр дагы тим эле. Заказ кылгандай эле чыгып берди. Күн жок болчу да. Туруп туруп могу жерден чыкпай. Пешенең жарык болуп экен, а. Пешенеси жарык. Күндү ким жөнөттү бияка? Күндү деген баяман жөнөттү да. Ааламдан алып келип. Ааламдан бир зат кылып коюп берди күндүчү. Биякта дагы бир кыз отурат. Чоң кыз, сиз бул клипте башкы эмеңиз эмне? Биякта аткарасызбы же эмне кыласыз бул клипте? Только келип ырдап берди, болду. Болду. Бул главный. Кайсы жагың рабочий турат? Жаңы жаңы. На, анда жактар. Суроо берем сага. Клиптин кайсы жери эң жакты сага? Эң жаккан жери неме? Мол жактан жакты аябай. Да, эмнеси менен жакты? Түшүп чыгышы. Водопад жактыбы? Водопад жакты, сонун экен. Сонун эмес барат. Рахмат. Сага рахмат. Биздин каприздерибизге чыдап. Давай, Скажите, айтып атасызбы? Давай, пока. Пока. Клип бүткөндө жөнөтүп коёмбу? Жөнөтүп коюңуз.